Туугандар, ассалому алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 15 октябрь 2025 жыл. Мен сиздерге мына ушундай толугу менен бүткөрүлгөн жаңы домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Баасы анан ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат. Мен турган жер Фрунзенский. Могул жакта мэрия площадь бар, ошол тараптан жүрүп кетсеңиздер болот. Бул Алымбек Датка көчөсү. Дальше кетсеңиздер, оң тарапта Исламбек рестораны. Бул болсо Визиондун дому, толугу менен бүткөн. Мына сырткы фасадынан эле байкаса болот. Сатылуучу квартирабыз бул блогунда эмес, ушунун нары жагында экинчи блогунда, биринчи подъездинде, 10-кабатында. Чыгып барыңыздар. Домдун аталышы Лайф Парк турак жайы. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келдим. Сиздер мен жанагы айткан биринчи подъездге кирип, 10-этажга чыгасыздар. Мына лифт коюлган, мына жакта жанып турат, бүт баардыгы сонун. Лифт менен, кудай буюрса, 10-этажга чыгып, могул жакты карасаңыздар, ушул квартира сатыкка чыгып атат. Эки бөлмөлүү, планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип турат. Ремонтко давно берилген, адамдар кадимкидей жашайт, бирөөсү ремонт кылып атат, бирөөсү жашап атат дегендей. Мына радиаторлорду деле бирөөсү алып келип коюптур. Мына эшиктери дагы мощный, мындай ачканда оор да кадимкидейчи. Квадрат метри 64,5. Келесиздер, каалагандай ремонт кылып кирип жашай бересиздер. Суусу бүт баардыгы чыгат, свет иштейт дегендей. Эми мындай даяр дом да. Бул биринчи комната. Отопление центральный болот билишимче, себептен жолдун боюндагы домдо газ иштейт, суу, свет бар. Бул конок бөлмө. Ылдый тарабы мына сухой стяжка, дубалдары шыбак болгон, электромонтаж бүткөн, айнектери коюлган, албетте эле отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган. Бул жактан мына кондердун местосы даяр. Бул болсо мына жол тарапты караган блогу. Азыр саат 3 болду. Как раз мына күн тийип, сонун болуп турган учуру. Этажы дагы жакшы, 10, мындай жакшы эле. Бул жак болсо кухнясы. Жеңелерибиздин офиси деп тамашалап коем. Мына газ бар. Бул жак лоджия, балкон да. Айнек терезелер мына до потолка, панорама өзүнчө эле. Мындай кылып атсаңыздар, ушул жерден мына так Ленин көчөсү да бул, ошондо Алымбек датка ошол жакта көрүнүп турат. Жакшы. Күн тиет, эң негизгиси. Оору сыркоодон алыс болосуздар. Күн тийбесе да баягындай да, эми аба алмашпайт, мындай көп эле баягы үйдө отуруп эле ооруп калат. Так, эми жүрүңүздөр, мынабул родительский спальныйга кирели. Мына кенен жакшы комнаталардын бири. Мына видти караңыздар, э. Ой, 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 Ак Буура дарыясы, мына Радмир деген дом, мына Татан, Макском, баардыгы ушул жерден сонун болуп көрүнүп турат. Анан Ак Бууранын бою, туугандар, салкын, шамал, чымын чиркей жок. Сонун, ызы чуу дагы эмес. Мына айнектер ачык эле турат азыр. Бир сигнал же бир машинанын үнү же бир ызы чуу угулбай эле атат. Сонун. Эми санузелдерин көргөзүп, анан баасын айтайын. Бул жак душ, баарыңыздар билесиздер. И могул жак ажаткана. Сонун, кенен болуп турат. Так. Квадратурасы 64,5. Ар бир квадрат метри 950 доллардан бааланды, анан кеми бар. Сүйлөшөсүздөр ээси менен. Колдон чыгарбай аракетти кылыңыздар. Лайктан басып, тууган урук, группа, дос тааныш бүт бар тарапка жиберип койсоңуздар болот. Алар дагы кирип көрүшсүн. Ушундай планировкасы сквозной болгон эки комната квартираны колдон чыгарбаңыздар. Квадратурасы 64,5. Мындай чоң эмес, туугандар. Сонун экен.